мектепте окуп жүргөн мезгилдерде жакшы күндөрүм болот, мындай майрамдар болот го, өзү ушул классы бүткөндө ошондо баарынын ата энеси барат, апасы барат, ошондо менин атам эле барат, мындай жана жакын туугандарым барат, ошондо апам жоктугу сезилет да. Апам ошол жакта бизди жакшы жүрсүн, жакшы окусун дегенге байланыштуу мен мектепти да жакшы окуп бүтүрдүм. Мен апам менен сыныптанам, апамды жакшы көрөм. Расмий эмес маалыматтарга караганда бүгүнкү күндө жумушсуздуктун айынан чет жактарда эмгектенип жүргөн мигранттардын саны 1 миллионго жетет. Соңку жылдары алардын теңин кыздар, аялдар түзүп калды. Миграцияда көп жылдан бери эмгектенип жүргөн энелердин катарын Даанахан Козубаева да толуктайт. Ал 46 жашта, жогорку билимдүү, Орусиянын Москва шаарында 14 жылдан бери эмгектенип жүрөт. Мен Москва шаарына 2006 жылы февраль айында келгенмин. Мен Москвага келгенче мектепте иштечүмүн. Ошол мектептеги маянанын аздыгы. Келгендеги максатым ошол балдарыма жакшы турмуштар тартууласам деген. Анан кийин үй курсам, жакшы жашасак деген максатта келгенмин. Биринчи эле ошол кыйынчылыктар мен балдарымды таштап келип ошолорго болгон кусалык төкүштү болгон. Ата-энемди сагынып, эл жеримди сагынып. Анан кийин ошол мезгилде телефон ар бир эле адамда болгон эмес. Телефондо сүйлөшкөндө алардын сагынуу үндөрүн укканда эл ачымы. Анан кийин Москвадагы кыйынчылык бул ал өзүнчө болгон. Баягы квартираларда 15-20 адам жашап, андай жерге көнгөн эмеспиз. Келгенде ошондо кыйынчылыктар. Документтердин ошол документибиз таза болсо деле жолдогу баягындай миссиялар бизди текшерип, биз ошол мезгилде өзүбүздүн укугубузду жакшы коргой алган эмесбиз да. Биринчи ишим ошол фитнес клубтон башталды. Ошол жерде 2 күн түнү менен иштешимин, 2 түн иштеп, 2 түн дем алышымын. Андан кийин ошол бирижин жардамы менен энергетика министрлигинде ошол ошонун ашканасында поварга жардамчы болуп иштедим. Андан кийин жолдошум келди. Жолдошум келгенден кийин экөөбүз бир жерге иштейли деп ушул бир жерден иш таап, ошол жерде иштеп калдык. Ал жерде биз суткалап иштечүбүз. Ошол жерден бизге жай беришти жашаганга. Ошонун ичинде жашап, ошонун ичинде иштечүбүз. Каарманыбыз үй бүлөлүү, 2 баланын энеси. Уулу Кыргызстанда жогорку билимге ээ болуп, учурда Орусияда апасынын жанында иштеп жүрөт. Кызы Нурайым студент, атасы менен чогуу Кадамжай районунун Окуна айылында жашайт. Нурайым 2,5 жашар кезинде эле апасы миграцияга жөнөп кеткен. Менин апам мен 2,5 жашымдан бери Москвада жүрөт, ошол жакта иштеп, байкемин көз багып жүрөт. Апам ошол кеткенде мен этажда жашоочумун, Кадамжай шаарында. Ошол жакта жашаган атам менен калгам. Кеткен күндө соседдердин үйүнө кирип, ошол апамды издеп, ошол жерде ыйлап, кыса болуп жүргөн экен. Андан кийин атам мени 1-2 ай карагандан кийин тайнем колуна таштап, атам дагы кеткен Москвага. Апамдын алыста жүргөндүгү көп учурда билинет. Мисалы, тамак жасаганда, мындай сырташкым келгенде, мектепте окуп жүргөн мезгилдерде жакшы күндөрүм болот, мындай майрамдар болот го, өзү ушул классы бүткөндө ошондо баарынын ата энеси барат, апасы барат, ошондо менин атам эле барат, мындай жана жакын туугандарым барат, ошондо апам жоктугу мындай сезилет да.
Al mesilde telefonumda jönök öylebim nuksan hazır bolsa 3-4 жылдан бери WhatsApp жана башкалар бар, ошол жерден видео бири-бирибиз көрүп сүйлөшөбүз. Апам ошол жакта бизди жакшы жүрсүн, жакшы окусун дегенге байланыштуу мен мектепте да жакшы окуп бүтүрдүм. 9-класстан коллежге кеткем, ошол жакта да 1-чи курсту жакшы аяктадым. Азыр 2-чи курста старста болуп шайланган, азыр старста болом. Кагыла. Качан келейин десиңер? Кыргызстан келейин десиңер? Мен апа миграцияда жүрүп, бир эле бизди ушул үй бүлөбүздү мындай бакпай башка Киров айымдар коому деген коомдун жетекчиси болуп, төрайымы болуп, ошонтип азыр ушул айылдагы больницанын отоплениясын оңдотуп беришти, ошолор акча топтоп. Азыр дагы эле ошол коомдо ошол окуна айылындагы мындай жетишпеген үй бүлөгө мындай чарты жок үй бүлөгө акча топтоп жардам берип жүрүшөт. Салыжан Пырханов Козубаеванын жолдошу, кесиби боюнча мугалим. Учурда Охна гимназия мектебинде орус тилинен сабак берет. Алда бир кездери жубайы менен чогуу мигрант болгон. Учурда миграцияда жүргөн жубайына ар тараптан колдоо көрсөтүп, жада калса анын бүгүнкү ийгиликтери менен сыймыктанарын айтат. Аялым экөөбүз биринчи Россияга 2006 барганбыз. Ошондон бери аялым ошол жакта иштейт. Мен 2016 келгем, 10 жыл иштедим. Барганда кыйынчылык болбой койгон жок, кыйынчылыктар болду. Бир ишканага экөөбүз киргенбиз, ошол жерде биз жетекчилерге жактыкпы, ошондон бери бизди коюп берген жок. Кийин аялым дагы ошол жерде иштеп жүрөт, азыр улантып жүрөт. Азыркы чейин ошол мамилебиз бар ошол жетекчилер менен. Алар бизди дагы сүйүндүрүп, грамоталарды берген. İşkanadan. Emi ayağımı alacak da, ben bulacak da kıyın. Bir zaten kıyın. Emi aile yok da. Zaman için talap kılığı da. Köpçülüğü bile de şunday. Biz elemez de. O şoka kararsan emi. Balları zok da el deyiz. Cakşıp kesip alsın. Kelecek de erken olsun deyiz. Yani şu Kırgızlarımız azmaz emi. Kıyın altları bırak. Kırgızlarımızın keleceği keyin. Kırgızlarımızın önü göt, ösöt. Ошо өнүккөн өскөн мамлекетте ошо керектүү кесиптер керек. Ошо балдарыбыз окуш керек. Тапкан акчаларды мына үй салдык. Ошол убакта балдарым жашында той өткөрдүк. Чоң той кылдык. Баламды окууну бүтүрдү. Университет бүттү. Азыр кызым ошол университетте дагы улантып жатат. Ушул жылдын май айында ошо аялым менен бирге ошол Найман кыздары деген тең туштары окуучулары биригип ошо Найман кыздар деген фонд ачылган. Фонддун жардамы менен биздин айылда тез жардам берүүчү медициналык пункт ачылды. Ошол пунктта азыр күнү түнү иштеп жатышат. Ошондон бери мына өкмөт дагы аларга ыраазычылык кат берди. Эми сыймыктанабыз да ошондой жардам берген үчүн. Коом түзүшүптүр. Найман кыздарынын коому деген. Бул жерде Сабрагайдын кызы баш болуп, булар Россиянын ар кайсы шаарларында жүрөт экен. Ошол бардык эже сиңдилер биригип акча топтошуп, мына бул эмени отоплениянын мына ушул Найман кыздарынын фондудан отопление бүттү. Даана Козубаева баштаган Орозбеков айылынын кыз келиндери тарабынан түзүлгөн фонд аймактын социалдык көйгөйлөрүн чечүүгө жана жардамга муктаж болгон үй бүлөлөргө жардам берип келет. Ал эме эмес, азыр ушул элибиздин дагы, өзүбүздүн жерибиз үчүн дагы күйгөн кыз да бар. Мына ушу тапкандардан ушул арт кызып, ушул эл үчүн дагы, жер үчүн дагы мына биздин айылдын мына больницасы өтө бир канча жылдан бери жакшы иштебей жатат. Ошону дагы жаңылап бир жерлерин оңдошко дагы өздөрү фонд түзүшөбү ошол жактан өздөрүгө караштуу достору, ошо кыздар, айрыкча кыздар бул мээримдүү болушат экен. Ошолор уюшуп келип анан биздин больницаны да оңдоп беришип атат.
Ölgen yerim, ana köy balamı köy birge kettiler de bunlar, semeyini kettiler. Ana birge varışı, birge köpçül, birge işleçip, birge cürdüler de. Ana şimdi bu yerde özü üst alış gerek, başka kılış gerek. Anın özünün muğalimin ayakçası bile ana hiç kança nerse kılalmaysın bana. Kebir, misal bana dostlar filoşup kalsan, ayçat da beni bay deşettiler de, sebep ben şonça cıl işledim. Eğer otun var, başkan var, muğalimdik kesikmen hiç kaçan da bayılmayız biz. Hazırda dört yetmeydi de, şul, benim minip yürgen maşinemde şul semyalı alıverdiler de şunlar. Kızımı alıverdi şul maşinem daha, minip yürgen maşinem daha. Benim muğalimdik kesikmen kan da uğradı. O şundan kıyınçılıktın negizde keçike tuğra geldi de. Apası köyüz anam makul olduk, duavızı verdik. Mayrı cakış tepke geldi dedik. Cakış dediler, öte cakış dediler. Mektepte okup yürgen de öte. Aldın kokuçulardan bulgun. Anan ötelem bana bir merimdi, çındıktı süygen, hakikatçılıktı cakşı görgün kızıyla. Okulunu da en cakşı büttü. İnstitutu bütkönden kiyin dağın özü üzülün mektepte. 10. klaslı bütkönde de bol kimik, biyolog muğalim bol uzun mektepte kabul alıngan. O şol iştep kaldı. Onun kiyinlerinin zavuşunu institutu büttü. Bütkönden kiyin özü üzülün bana mektepte kayıtıp gelip şol muğalim bol işledi de. Şimdi muğalimdik işte cürgün mağalında dağın bu öte bana özünün kolektivi meneyen okuçularga bolgun mamilesi, yelge bolgun mamilesi, konuş kolon menen bolgun mamileleri öte cakşı kız bolup terbiyelanıp kaldı da. Hukuktuk mağlumatının joktuğu, karaküş jağınan alsızdığı, karajattın jetisizdigi migrant ayaldardı bütün jerde oğup eter alsız. Аял уклат. Ошон үчүн миграциядагы кыз-келиндер, аялдар бири-бирин ар тараптан колдоого аракет кылышат. Көйгөйлөрүн чечүүгө жардамдашып жүрүп, көптөгөн лидер айымдар өсүп чыгат. Миграция кыз-келиндердин көп мүмкүнчүлүктөрүн ачты. Социалдык интеграцияны күчөттү. Миграцияда кыздар таянган институттар, диаспора, жердештер тобу, аялдар тобу түзүлдү. Коом ачылды. Ошол 3 айдан бери ушул коомубуз иштеп атат. Bizim koğumda 70'ye yakın, 70'ten aşık kızlarımız var. Büt uşul bizim mektepten çıkan, Dişeyf Orta Mektepinden çıkan lider kızlar. Bu bardık uşul Rusya'nın her bir bulun burçundağı, Jelen çıkan uşul şağırdağı, uşul bizim mekende işte yürgen kızlarımız. Kiret uşul kayrımdolu koğumuzun dağı bir negizgi maksatlarının biri. Ошол биз чет жакада жүрөбүз, көптөгөн мигрант кыздарыбыз бар. Ошол кыздарыбыз иш баягындай жардамга муктаж болуп калышы мүмкүн. Ошолорго акча жагынан жардам берүү, ошолорго иш жагынан жардам берүү, квартира жагынан жардам берүү, ошолордун да кандайдыр бир проблемалар болуп калса, ошолорду чечүүгө жардам беребиз. Bizim Orozbek Kayalı aymağında 13.450 halk yaşayıp, oşol turgundardın 2000'ge jakını azır başka memleketlerden migrant bolup jürüşöt. Oşolar arasında bizim kız kelinder, apalar, eceler de köp. Birinci al apa, eceler, kızlar jönögöndö bar ele ters ойдо калышат да, алар кетип баратат, балдарын таштап кетишет, балдарга аяныштуу тайны тайтык, чоңото-чоңотолор колунда калышат. Бирок аял заты деген, аял заты эне деген үйдө кемчиликтер жетишпеген шарттар үчүн да ошол мигранттарга барып миграция кетип жатышат. Миграция барганда аялдардын эң эле чыдам кайлуулугу өздөрү ушул балдасы, баласы үчүн, үй бүлөсү үчүн деп аракет менен алар чыдап иштеп келишет. Ошондой миграция кабылган аялдар биринчи барганда кыйналышат, себеби тилди билишпейт. Өздөрүнүн кесиптерге дал келбей калышат, бирок ошого чыдап балдарым деп, үй бүлөм деп иштеп келген аялдар биздин арабызда өтө көп. Ошолордун бири мына биздин Орозбек айылынын тургуну Козубай Данагүл, канча жыл ал мугалим болуп, педагог болуп иштеп жүрүп, ошол ишин таштап, үй бүлөм деп, балдарым деп Москвага барып иштеп, өзүнүн үй бүлөсү үчүн гана иштебей, балдары үчүн иштеп, жакшынакай үйүнө шарт түзүп бергенден кийин эл үчүн дагы кичине жардам берели деп таныш кыз келиндер менен биргеликте окуу айымдар аттуу фондун түзүшкөн. Миграция бүгүн гендердик стереотиптерге таасирин тийгизип, аларды өзгөртүп жатат. Аялдар миграцияда жүрүп, үй бүлөдө багуучу болуп калган соң, аялдардын орду үйдө деген салттуу эрежедеги көз караштар, диний түшүнүктөр бүгүн акырындан өзгөрүлө баштады. Буга жараша үй бүлөдө аялдын өзүнүн орду да өзгөрдү. Анткени аял миграцияда жүрүп иштеп,
үй бүлөсүн оор материалдык абалдан чыгарылды. Мындай практикалар коомдо мигрант аялга карата позитивдүү пикирди көбөйтүп, анын кадыр баркын өстүрүүдө.